Саламатсыздарбы, кыздар, группанын кыздары! Ушуну уюштурган Бишкектеги Нуртилек менен Наргизага чоң рахмат. Мына мен үчүнчү этабыма жетип, могу жер төшөктөрүмдү алдым. Менин атым Назгүл, мен Барскоон айылынан болом. Ушул этапка жеткениме ушу өзүмдүн группама дагы чоң рахмат, өзүмдүн командама чоң рахмат, жеңелериме, Покровкадагы Бурул эжелерге, Кымбат эжелерге рахмат, өзүмдүн Гүласель жеңемдерге рахмат. Мына ушундай этапка жетип, мен үчүнчү этабына жетип, мындай төрт жер төшөк алдым. Аябай сонун экен, материалы да аябай жакшы экен астыңкы. Буга деген жер төшөк эме, жаздыкча кылып, мындайларынан алып алдым, экөө башкача выделяться этип турсун деп. Ушундай уюштуруп, оюн кылып койгонуна рахмат. Баарыбыз ушул командага кошулгула, 100 000ге жетели. Подарок.